Кырсыктардын тобу келин азайтуу күнүнө карата быйыл республиканын бардык аймактарында тиешелүү иш-чаралар жүргүзүлдү. Анын жүрүшүндө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери тарабынан кырсык болгон учурдагы жүрүм-турум эрежелери боюнча ачык сабактар, тарбиялык викториналар уюштурулду. Иш-чаранын максаты табигый кырсыктар туурасындагы жалпы коомчулуктун билимин жогорулатуу, өзгөчө кырдаалдарда өзүн алып жүрүү эрежелерин үйрөтүү, куткаруучунун кесибин даңазалоо болуп саналат. Эскерте кетсек, өкмөттүн токтому менен 2017 жылы 5 октябрь кырсыктардын тобу келин азайтуу күнү катары жарыяланган.